кайра чөптөргө салып кайра жөнөтүп. Фермер Аралбек Абдурасулов 3 жылдан бери кепилдик фонд менен кызматташып келет. Алардын жардамы менен малга тоют даярдоого керектүү жабдууларды сатып алуу үчүн банктан насыя алган. Эми ал тоютту чарбасы үчүн гана чыгарбастан сатыкка жөнөтүүгө пландарды коюп, ишин кеңейтүүнү көздөп жатат. Былтыр дагы бир 2 миллионго проект жазганбыз. Ошол гарантий фонддун адистери менен биргеликте. Аны 2 миллионду алгам. Быйыл ошол жабдууларга заказ берип, жабдуулар жакында даяр болду. Эми буюрса ошол комбикорнду гранулдап чыгарабыз. Чыгарып баштадык уже. Буюрса тиги чыгарып атабыз. Анан бизде дагы ой болуп атат. Эми ушу элге таратыш үчүн дагы бир саатына 1 тоннадан 5 тоннага чейин жеткен линия жабдуу алып келип, ошону койсокпу деп. Бүгүнкү күнгө чейин кепилдик фонду чакан жана орто бизнеске 3 миллиард сомдон ашык 2000дей кепилдик берген. Өнөктөш банктар тарабынан насыялар 10 миллиард сомго каржыланган. Бул өз кезегинде ишкерлигин баштагандардын муктаждыгын жаап, жумуш орундарынын пайда болушуна шарт түзүп отурат. Акыркы жылдары насыя алуу үчүн кепилдиктердин 70%дан көбү аймактарга берилген. Көбүрөөк кредит алганга, бирок залог жетишпегендиктен ошол кепилдик фонду бизге мындай кардарларыбызга чоң жардам берип атат да. Бүгүнкү мына уже 5 жылдан бери иштешип атабыз. Биз айткыбыз келет, кепилдик фонд абдан керек болчу биздин Кыргызстанга. Мындай мүмкүнчүлүк башка бир финансылык институттар бербегендиктен биз Айыл банк негизи айыл чарба жагын менен көп иштешип атабыз. Биздин кардарларыбыздын көбү тиги дыйкандар болгондуктан ошол айыл жергесиндегилер көп болуп атат. Анан жанагы чоң ири компаниялар бар. Тиги өндүрүш жагынан переработка сельского хозяйства деп атпайбызбы? Ушу тапта Улуттук банктын да каражаты менен фонддун уставдык капиталы 4 миллиард сомго дейре жогорулады. Мындан ары да фонд ишкерлерге керектүү суммадагы кепилдикти берүүнү улантмакчы. Буга байланыштуу капиталын эми 2 эсеге чейин көбөйтүүнү карап жатат. Биз эл аралык уюмдар менен көбүрөөк иштешип атабыз. Бул Дүйнөлүк банк менен 2 проект иштикти бүтүрүп атабыз. Андан тышкары биз Азия өнүктүрүү банкы менен иштеп атабыз. Жана башка эл аралык уюмдар менен биз ойлоп атабыз, ушу бизге ушундай жардам берип атканда алар да кызыгып, ишкерлерге жардам бергенге жакшы бизге дагы кошумча жардам берип атышат да. Кепилдик фонд чакан жана орто ишканаларга колдоо көрсөтүү менен бизнести каржылоонун кыргыз моделин түзө алды. Мындай тажрыйбаны Өзбекстан, Беларусь жана башка мамлекеттер колдонууга кызыктар болууда. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.